Саламатсызбы, сепкилди кетирсе болобу дейт. Кыздар, сепкил бул теринин күнгө болгон реакциясы. Күнгө чыксаңар, жайында сепкил көбөйөт, а кышында сепкил азаят. Демек, аны кетирген учурда деле, ооба, пилингдер менен, кремдер менен азайтсаңар болот, бирок аны кетирген учурда деле жайында в любом случае көбөйөт. Ошон үчүн лазер, жанагындай агрессивдүү методикалар менен кетирүүнү сунуштабайм. Бирок сепкили бар кыздар, биринчиден, SPF колдонгула, дайыма күнгө каршы кремди колдонгула, мына өзгөчө жай, күз, жаз мезгилинде. Экинчиден, Доктор Сагынбаева агартуучу кремди жазында, мына азырдан баштасаңар болот, марттан баштап кеч күзгө чейин колдоно берсеңер, сепкилиңер өчүп, билинбей, жакшынакай болуп калат. Жана бир жылда бир жолу, бир эмес, бир эки жолу кышында пилинг жасатып койсоңор болот. Ал дагы териде топтолуп калган пигменттерди кетирип, териңерди сепкили жок, жакшынакай апапак бойдон көрсөткөнгө жардам берет.